Непростой остается ситуация в столице и регионах Кыргызстана. Повсеместно в стране проходят митинги. Чтобы не допустить мародерства, на страже порядка стоят дружинники. Отряды сформированы из добровольных граждан. Как рассказывают сами добровольцы, они не представляют интересы ни одной политической партии. Кроме того, оказывают помощь и неравнодушные горожане. Они помогают деньгами, привозят горячее питание и напитки. Добровольная народная дружина – это, наверное, общественное движение, где обычные люди, которым не все равно на свою страну, на свой город, когда на него нападает террор, да, вышли на улицы и решили защитить это все. Да? И не только дело в этом связано. Мы, допустим, блогеры взяли на себя ответственность, как журналисты, освещать это в своих социальных сетях. Да? Организовали объединение Элдин-Үнү, которое называется Элдин-Үнү. Да? Наша миссия заключается в том, чтобы мы правильно доносили информацию, действительно достоверную информацию. Помимо информации мы занимаемся конкретно руками, ногами, координированием этого штаба. Мы находимся во Дворце спорта, госагентство предоставило, и мы здесь координируем. Да? Конкретно мы раскачиваем через свои социальные сети номера. Активисты, кому не все равно, звонят. Здесь мы выстраиваем логистику. У нас есть две команды. В одной команде 500 человек, в другой команде 300 человек. Да? И все это надо координировать, все это надо масштабировать и так далее. Поэтому это очень, очень классно, когда есть такие люди. Мы никогда не потеряем свою страну. Это классно. Я призываю всех выходить на улицы, на патруль. Давайте не дадим этому беспределу твориться. Сегодня мы спортивное общественное собрали, знаменитых спортсменов пригласили, молодежь приходит, мы открыли здесь штаб, чтобы до утра ребята здесь будут дежурить, чтобы мародерства не было, кровопролития не было. Следовательно, стороны нам нужно, поэтому ребятам мы объясняем, что надо народу помочь, сохранить стабильность. Никакие политические партии нас не интересуют, нам только стабильность. Поэтому сейчас врачи тоже приходят, молодые девушки приходят, организуют волонтерство. Поэтому сейчас до утра здесь ребята работают. Разные заявки сейчас поступают. Нам говорят, нам нужно человек 10, нам нужно человек 20, чтобы до утра охранять. Разные ребята, пьяные, может быть, и сами знаете, чтобы третьи силы, чтобы здесь не воспользовали этой ситуацией. Поэтому наша основная задача – сохранить государство, сохранить стабильность, чтобы все было спокойно. Спортсмен идет на помощь народу. Biz бүгүнкү кырдаалда карап тура алган жокпуз. Анткени көрүп атабыз. Бүгүнкү кырдаалда элибиз ушундай туңгуйукка түшүп калды. Мындай канча деген революциялар болуп атат. Ошо бүгүнкү революциядан кийин дагы биздин башчыларыбыз азыркыча шайлангыча биз дагы баягы шаардын коопсуздугун сактоо үчүн мына мародерлукка жол бербейли деп толук ушундай 600-700 бала ушундай чогулуп бүгүн спортсмендер жалпы ушу элдин тынчтыгын камсыздоо максатында уюштурулуп бүгүнкү күндө ар бир ушундай жеке мекемелерге ошондой эле тартип бузулган жерлерге биз жиберип атабыз. Кыргызстаныбыз, мамлекетибиз жок болуп кетпеш үчүн, шаарыбызда, Бишкек шаарында тынчтык болуш үчүн ушул жаштардын кошунун түзүп ушул жерде баарын чогултуп атабыз. Биздин максатыбыз ушул Кыргызстанда, Бишкекте тынччылык, мамлекетибиз тынччылык болуш үчүн эле кечкисин ар кайсы мародерстволор болбош үчүн, ар кайсы жерде киши тонолуп, сабалып, уурдалып кетпеш үчүн ушул жаштардын баарын чыгарып, өзгөчө спортсмендерге басым кылып, ошолор менен ушул жерде штаб кылып түздүк да. Кыргыз элинин намысы үчүн, желеги үчүн канчалаган чет өлкөлөрдө ушул элибиздин намысы деп көп жүргөнбүз. Анан ушундай кырдаалда биз карап тура алган жокпуз. Анткени өзүбүз көрүп атабыз, азыр аябагандай баягы кырдаал чатак болуп турат. Сумдун жанында бирең болуп сындырып кеткен экен, барып жетишпей калдык, сындырып эчтекени албаптыр, бирок качып кетишиптир. Ошо жакта калышты, часть балдар жардам берип атышат, бирок жерлерде азыр биздин группа бөлүнүп патрульга чыгып атышат. Мындай айтканда азыркы өлкөдө болуп аткан кырдаалды баарыбыз эле көрүп атабыз. Алыстан карап телевизордон карап жүрүп үйдө отура албайт экенбиз. Ачык айтканда иш күйүп атат. Канча нерселер болду, азыркы үйдө көрүп атасыңар, талаш кызыч болот. Биз жаштар жөнө турбай, түнчүндө болгон көчө күндө көрдүңүздөр кандай нерселер болот, тонолуп атат. Предпринимательдин баары көп нерсеге чыгымы келет. Ошондон эртерээк жоготуш үчүн балдарды чогултуп,
ар жерде баягы ачак чыгып аткан жерлердин баарын басканга аракет кылып, азыртан балдарды топтоп, кайсы жерде эмне өзүчү болсо ошонун баарын токтотконго аракет кылып атабыз. Также по своему желанию мы собрались с ребятами, все ребята городские, активисты, все решили помочь городу, чтобы не было побоев, разбоев. Волонтерской группой мы присоединились со вчерашнего дня, мы уже вторые сутки охраняем порядок в городе. Вчера был тяжелый вечер, сегодня еще более-менее.